Сиз каалаган адамга, атүгүл жеке байланыштарга түздөн түз түзмөгүңүздөн бизнес үчүн Скайптын жардамы менен чалсаңыз болот. Издөө тилкесине каалаган номерди териңиз же болбосо компанияңыздын каталогунан байланыштын атын териңиз же бөлүмдүн аталышы сыяктуу ачкыч сөздөрдү колдонуңуз. Сиз атүгүл бул каталогду издей аласыз. Андан кийин курсорду сүрөттүн үстүнө жылдырып, чалуу үчүн телефон баскычын басыңыз. Салам, Робин. Салам, Джерри. Мен видео жаздырдым жана бир нече мүмкүнчүлүктөрдү көрсөткүм келет. Албетте, мен сенин карамагыңдамын. Эгерде мен башка бизнес колдонуучусун чакырып жатсам, анда бул баскычтарды видео чатты баштоо, экранымды көрсөтүү же микрофонумдун үнүн басуу үчүн колдоно алам. Эгер сиз чалып жатканда номерди киргизүү үчүн тергичти колдонушуңуз керек болсо, анда ал ушул жерде. Чалууну башкаруу кошумча мүмкүнчүлүктөрдү, анын ичинде чалууну өткөрүп берүү жана үнүн башкарууну камсыз кылат. Мен ошондой эле чалуу учурунда компьютердин динамигинен гарнитурага өтө алам. Рахмат, Джерри. Эч нерсе эмес. Офис пакетинен башка тиркемелерди, мисалы, Word, адамдын атына курсорду алып келип, белгини басуу менен чалууга болот. Бизнес бөлүмү жөнүндө көбүрөөк маалымат алуу үчүн aka.ms/meetsfb баракчасына кириңиз.